Assalamu alaikum урматтуу Тез кабар каналынын көрөрмандары, кутмандуу күнүңүздөр менен. Эфирде кайрадан Тез кабар көрсөтүүсү. Биз Чүй облусунун Бишкек шаарынын аймагынан сатыла турган үйлөрдү, жерлерди, бизнес жайларды жана батирлерди көрсөтүүнү улантып жатабыз. Бул сапар, бул чыгарылышта сиздер Бишкек шаарынын 1-Май районуна караштуу Мурасордо айылынан сатыла турган үй боюнча маалымат аласыздар. Biz hazır Murasordo'ga keldik. Жибек жолу көчөсүнөн Молодой же болбосо Жаш гвардия көчөсү аркылуу 16 километр аралыкта жол жүрүп, Мурасордонун 206 маршруттук каттамынын жогорку конечныйына келдик. Бул жерде өзүңүздөр көрүп байкадыңыздар, централдык трасса шаар бийлиги тарабынан асфальт жол төшөлгөн. Сатыла турган үй жогорку конечныйдын жанында. Тактап айтканда, жаңы салынган мечиттен чыгыш тарапка жүргөндө 1-көчөдөн оңго бурулган жерде жайгашкан. Азыркы эле мечит, ушул мечитке таравих намаздарга каттап турасыздар буюрса. Мечиттен чыгыш тарапка 50 метр жүрөсүздөр, кайра колодустун жанынан солго буруласыздар. Оң жактагы 4-үй болуп саналат. Айтмакчы, 4 эмес, 3-үй экен. Мына ушул үй. Үйдүн эшиги ачык турат. Менин жаныма үйдүн ээлери чыкты. Буюрса, чогуу баарын айтып деп түшүндүрүп беребиз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Үйдү эмнеге сатып атасыңар? Шаардан дом алып атканбыз, ошо акча жетпей. Бишкектен шаардын ичинен квартира алып атасыңар. Ошон үчүн сатып атасыңар. Канча жыл болду бул жерде жашаганыңарга? 6-7 жыл болуп калды. 6-7 жыл болду. Бул үйдү өзүңөр салгансыңарбы? Ооба, өзү салганбыз. Эмнеден салынган? Кам кирпичтен салынган. Сесен пой сурулган да. Сесме пой сурулган. Жакшы, үйдүн крышасын көрүп турасыздар, шифер менен жабылган. Могу кирпич менен салынган көчө тараптагы эмне? Бул кухня. Кухня болот. Дальше душ бар. Душ болот. Ограждение бар экен. Пескоблок менен дуалдар урулган. Үйдүн алдына стяжка куюлган, дарбаза коюлган. Анан көчө тарапта мындай 10 чакты теректер дагы тигилип өстүрүлүп, чоңойтурулуп жатыптыр. О, бурчтагы эмне, септикпи? Теректердин жанында. Демек үйдүн ичиндеги душ, кухнядагы суу көчө тараптагы септикке чыгат экен, Анда биз көрсөтүүнү улантабыз. Биз менен чогуу болуңуздар. Кооз дарбазадан кирип баратабыз. Бисмилла. Келечекте ушул үй сиздердин үйүңүздөр болуп калышы мүмкүн. Андыктан назар салып, көңүл бөлүп карап туруңуздар. Канча сотук жер аянтыңар? 4 сотук. 4 сотук, Документальный. Кызыл китеби бар да. Кызыл китеби, документтер полностью бар. Үйдүн техпаспорту да болсо керек, Түшүнүктүү. Караңыздар. Үйдүн алдында бактарактар турат. Чөөрү тапчан. Аны өзүнчө көрсөтөбүз. Киргенде кранта суу да агып турат. Бул шаардан келген таза суу болсо керек, Таза суу. Гор водоканал. Биз сол жактан баштайлы. Бул жакка кухняны өзүнчө улап салыпсыңар да көчө тарапка. Биз кирели, көрөлү, баарын байкаштыралы. Бисмилла. Биз кухняга кирдик. Ички ремонту толук бүтө элек. Эгерде сиздер бул үйдү сатып алсаңыздар, анда ички ремонтун толук бүтүрүп алсаңыздар болот. Стяжка болгон, ичин дуалы шыбалган, көрүп турасыздар, арестон орнотулган. Андан сырткары таза суу дагы монтаж болуп киргизилиптир, бул жака. Анан көчө тарапка атайын форточка терезе коюлуптур. Анын төрүндө эмне бар ал жакта? Душ бар. Душ бе? Жуунуучу жай экен, душ. Мына ушул душ менен кухнянын саркынды суусу көчө тараптагы биз көрсөткөн канализация слив септикке барып куят экен. Кухняны көрдүңүздөр. Эгер бүтүрүп алсаңыздар, как раз көчө тарапта экен, өзүнчө жайгаштыр. Абдан жакшы болот. Эми үйдү көрсөтөбүз. Мына бул үйдүн астанасы, тепкичтен көтөрүлүп киребиз дагы, үйдүн ичиндеги бөлмөлөрдү, ремонтун, проектисин бүт көрүп чыгабыз. Бул жер прихожка, бут чечүүчү жай. Атайын шкаф дагы коюлуптур. Андан солго бурулуп кире турган болсок, оңдо солдо 2 эшик, түз маңдайда 1 эшик турат. Бул ортодогу коридор. Полду кафел дегенсиздерби? Теплый пол болгон. Теплый пол болгонбу? Кышында жылуу болот турбайбы, Мынанда датчиги турат. Караңыздар мына. Датчиги да бар экен. Кышында жылуу болот. Жаш балдардан ары бери ойноп чуркап дегендей. Бул ортодогу коридор. Биз сол жактагы бөлмөдөн баштайбыз. Бул сол жактагы 1-чи бөлмө. Узун турасы канча чыгат бул бөлмөнүн? 320 га 3. 320 га 3.
терезе коюлган. Занавескалар илинген. Пол эмне? Пол. Чашка болгон анан паркет. Мына караңыздар, ламинат экен. Ламинат паркет. Как раз эшиктин түсүнө окшош. Ички ремонту жакшы. Бул биринчи спальный бөлмө болду. Эми биз менен чогуу болуңуздар. Ушул эле бөлмөнүн маңдайында чыгыш тарапта дагы эки бөлмө бар. Бул кирме чыкма, кышы жайын отурган, жаткан, уктаган, жашаган бөлмө. Бул биринчиси. Бул бөлмөнүн узун туурасы канча чыгат? Бул деле ошондой окшойт, Бул да ошондой эле. Ошол эле размер. Терезелери пластик. Пол бул бөлмөнүкү ламинат, ортодо печка коюлган. Печканы иштеттиңиздерби быйыл? Ооба, печка жакшы эле жылыйт. Жакшы жылуу көмүр менен. Ооба. Андан сол жакка кирели. Бул дагы ошол эле аянттагы бөлмө. Чакан бөлмө экен. Чыгыш тарабында бир терезеси бар. Бул дагы бир спальный. Төркү спальный бөлмө. Биз 3 бөлмөнү көрсөттүк. Эми төрдө зал бар. Конок бөлмөсү. Мейманкана. Бул жакты дагы көрүп коюңуздар. Аркада кошуна тарапта 2 терезе коюлган. Кең бөлмө. Туурасы 4 метр, узундугу менимче 6,5 чыгат окшойт, Рабочий экен бул жер. Сабакка даярданып аткансыз го, Же жумушкабы? Иним сабакка даярданып. Иниңиз сабакка даярданып жаткан учуру. Бул зал болду, мейманкана болду. Терезелери пластик, көрүп турасыздар. Эмеректер кетеби, калабы? Эмеректер кетет. Кетет, да? Демек түшүнүктүү. Биз үйдү толук көрүп чыктык. Потолокту дагы карап алыңыздар. Гипсокартондон жасалып, люстралар коюлган. Биз эми сыртка чыгалы, бактаракты дагы сиздерге көрсөтүп коелу. Үйдү толук көрүп чыктыңыздар. Биз кайрадан сыртка чыктык. Бул жерде сөөрү тапчан турат. Жайында буюрса, убактыңыздардын көпчүлүк бөлүгү ушул жерде өтүшү мүмкүн. Кечинде ушул жерде уктаганды жактырып гана каласыздар. Үйгө кирүү алысыраак болуп калат. Эгерде сиздер унааңыздар болсо, дарбазадан унааны киргизип койсоңуздар болот экен. Киргенде роза гүлдөр өстүрүлүп турат. Ал эми бул жерде жүзүм каркасын уюштуруп койсоңуздар, буюрса түшүмүн аласыздар. Сорту жакшы эле экенби? Ооба, жакшы. Роза гүлдөр көрүп турасыздар. Бул жерде эски скважина бар экен да? Ооба. Бул жака суу келелектен мурун ушундан чыгарат. Азыр иштейби бул? Азыр иштейт. Огородко сууну ушул жактан аласыздарбы? Ооба. Баяктан улап, мотор менен тартып. Мотор менен тартып аласыздар. Бул жерде дагы мына гүлдөр бар экен. Эми дарактарга көңүл бөлүңүздөр. Үйдүн чыгыш тарабындагы огород кеңири. Дарактардын эсебин айтып берейин. Жалпылап айтканда, теректерди кошпогондо гилас, слива бар экен. Мына слива да, сол жактагы. Дагы эмне бар? Черешня бар экен. Бий алма бар экен. Алмурут бар экен, өрүк бар экен. Сиздерге керектүү болгон дарактардын бардыгы бар экен. Даже ортодо дарактардын астында, чыгыш тарабында бир жаңсыл, бир чекеде мынандай клубника да бар экен. Клубника жакшы эле болуп атабы анан? Ооба, клубника жакшы эле көөлө берет. Көөлө берет. Күнүнө жок дегенде бир чыны берсе жетет деңиз. Витамин да. Төрдө көрүп турасыздар. Ажаткана. Ал эми бир аз ишке жарап калган мына бул жерде 5-6 теректер да бар экен. Кошуналар тарабы бүт тосулган. Үйдү көрдүңүздөр. Дарактардын астына помидордон баштап болгарскийге чейин отургузган огород да бар экен. Үйдүн узун туурасы канча чыгат? 12,5 7,5. 12,5 7,5. Сиз мага телефон аркылуу байланышка биринчи чыккан учурда Жалал Абадта дагы сатыла турган үй бар дедиңизби, жер бар дедиңизби? Маалымат берип коелу, балким Жалал Абадтан издегендер дагы чыгышы мүмкүн. Ошо Жалал Абад шаарынан Алабука районунан 10 соттук жер времянкасы менен сатылат. Алабука районунун кайсы айылы, кайсы көчөсү? Жаңы шаар айылы. Тамик Союз мечиттин жанында аякта дагы. Ошол жерде. Ооба. Сизге телефон чалса толук маалымат бересиз. Ооба. Сүрөттөр деле болсо керек. Сүрөт дагы жөнөтөбүз. Абдан жакшы. Жалал Абадтагы Алабукада сатыла турган үй боюнча дагы маалымат алсаңыздар болот. Бул үйдү көрдүңүздөр. Бишкек шаарына караштуу 1-Май районунун Мурасордо айылындагы мечиттин жанында салынган сатыла турган үй.
Документтери бардыгы так, таза суу бар, электричество киргизилген, бактарагы, ограждение, дарбаза, кухня, душ баары бар. Келип эле сиздер паласты, мебелди коюп эле жашай бересиздер. Баары даяр. Баасы канча? Баасы 28 миң деп атабыз. 28 000 доллар. Аха. Кеми кандай болот? Кеми жакшы эле уступка болот. Жакшы эле ступка болобу? Мхм. Кеми бар экен, баасы 28 000 доллар. Эгерде нак акча болсо сүйлөшүңүздөр, көрүңүздөр. Эң жакшы жери Мурасордо шаарга карайт. Шаар бийлиги ар дайым көңүл бөлүп турат. Ошон үчүн сиздер бул үйдү сатып алсаңыздар, чыныгы городской болуп жашай бересиздер. Телефон номерлерди жазыңыздар. 0500 5 02 23 33 0559 27 91 09 0779 30 37 68. Мына ушул 3 телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар, биринчи айткан номерде WhatsApp'тагы түнү-күнү иштейт. Досум, сага ийгилик каалайм. Үйдү жакшы сатып алгыла. Өзүңөргө окшогон жөнөкөй, кеңпейил адамдарга насип кылсын. Ушул жерде тойлор болсун. Орозоңорду Кудайым кабыл кылсын. Биз кайттык. Тез кабарды издегендер 0558 86 00 11 номерлерин терсе болот. Биз сиздер үчүн кызмат кылабыз. Көрүшкөнчө. Аман туруңуздар.